Бар Азыр. Кол чабуулар дүңгүрөгөн. Жака орун алыңыздар. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Жараткан Аллахым, өзүңдүн барлыгыңа, бирлигиңе, пайгамбардын хак пайгамбар иман келтирип, иманга, исламга, Куранга, пайгамбардын сүннөтүнө, элине, жерине, динине кызмат кылып өтүп кеткен маркум устазыбыз Чубак Ажы мүрзөсүн кенен нурдуу, жаткан жерини бейиштин бакчалардан бир бакча кылгын, калган перзенттерине, өмүр жолдошторуна бекем иман бергин. Жараткан Аллахым, мүрзөсүн бейиштин бакчалардан кылып, ак кийим кирден таза болгон сыяктуу күнөөлөрдөн тазалагын. Күнөөлөрүн жамгыр менен, суу менен, кар менен тазалап жуугун, я Раббал аламин. Түбөлүк бара турган жерин жаннатил фирдавстан орун бергин. Маркум устаздын арбагын сыйлап, ушул жерде устазга алакан жай бата кылган жамааттын тилек дубаларын кабыл кылгын, я Раббал аламин. Ва саллаллаху таала ала хайри халкихи Мухаммади ва ала алихи ва асхаби ажмаин. Амин би рахматика я архамар рахимин. Бисмиллахир рахманир рахим. Мээримдүү жана ырайымдуу Аллах Тааланын ысымы менен баштап, урматтуу мекендештерим, бир туугандарым, баарыңарга Аллах Тааланын тынчтыгын, рахматын, берекесин каалап саламдашам. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мен жетимиш уктасам да эч түшүмө кирбейт эле. Бүгүн ушинтип маркум устазыбыз Чубак Ажы Жалиловдун жаркын элесине арналган футбол турнириге кош келипсиң деген уранды окуйм деп, устазыбыз Аллах табарак ва тааланын тагдыры экен, ажалы жетип, көп-көп кызматтары бар эле, бирок аз жашады, саз жашады. Өмүрүндө өтө көп динибизге, элибизге, жерибизге өтө чоң кызмат кылды. Балким мындай Чубак Ажыдай дагы биздин кыргыз элде мындай чыгаан балдар чыгыш өтө кыйын. 21-кылымдагы өзгөчө динге кызмат кылуудун жаңы бир методу да кызмат кылып, бирок кыска жашады, бирок Чубак Ажынын кызматы өтө баалуу жана өтө чоң кызматтар кылып кетти. Жараткан Аллах табарак ва таала, Кудайым буюрса, Чубак Ажынын урпактарынан, шагирттеринен да ошондой инсандар чыгарууду Аллах таала насип этсин. Ал эми бул жерде бүгүн биздин кыргызстандык бир туугандар ошо ажекемдин элесине арнап бир футбол уюштурсаңар, менин бир кеңешим, Кудайым буюрса, эмки жыл Чубак Ажынын жаркын элесине арнап Куран жаттоодон, хадис жаттоодон, кайрымдуулук кылуудан, сооп иштер жөнүндө дагы башка бир ыкка бура турган болсок, мисалы пайгамбардын өмүр баяны китебин окуудан же Курани Каримдин котормо орусчасын башкасын окуп, ошолордун арасында диний бир эмелерди эме кылсак, дагы талапка, максатка дагы жакшыраак болот иншалла. Бул деле жаман эмес, балким бул башталгыч нерсе. Чубак Ажынын элесине арнаган спорт жакшы. Эмки жылы Кудайым буюрса, Чубак Ажынын жаркын элесине арнап биздин Кыргызстан мусулмандар муфтиятынын өкүлдөрү пайгамбардын өмүр баяны жөнүндө, диний китептер жөнүндө уюштурса, эң чоң байкеңер канча? 100 000. Келе китептерге эгер ошондо уюштурсаңар, ошол 100 000 байге менден. Бирок мен ойлойм, иншалла бул нерседе келерки эмеде ажекемдин өзүнүн китептери боюнча балким. Ошол китептерден уюштурсак, акырында экзамен баш болуп, ошондо биринчиликти алган башкаларга анан мен 100 000 дедим. Балким, бул жерде кээ бир бизнесмен байкелер бар экен, Майбак мингендер, алар айтышы мүмкүн: «Ажеке, 100 000 сөз беле, миллионду мен берем», — деши мүмкүн. Кээ бирлерибиз айтабыз, көбүнчө спорт адамдарга биримдикти, ынтымакты үйрөтөт дейт. Чынына келгенде, биз, мусулмандар, спортко биримдикти үйрөтүшүбүз керек, спортко ынтымакты үйрөтүшүбүз керек. Машыгуу деген, спорт деген нерсе бул динибиздеги мындай чочун нерсе эмес. Жараткан Аллах Таала берген дене бул аманат, ден соолук аманат. Ден соолукка кыянат кылып, Аллах Таала кереметтүү Куранда: «Өзүңөрдү өз колуңар менен өлүмгө түртпөгүлө», — дейт. Бул эмне деген сөз? Тамеки тартуу — акырындык менен өзүңдү жаныңды кыюу. Насыбай чегүү, наркотик чегүү, башка кылуу акырындык менен өзүңдү жаныңды кыйган менен барабар. Ден соолукту ким берген? Аллах. Аллах Таала берген аманатка кыянат кылбаш керек. Ошо ден соолукка чын көңүл буруу ар бирибиздин жогорку милдетибиз, фарзыбыз. Динибиз айтат: «Ас-сихату тажун ла яраха илля марид». Ден соолук ар бир инсандын башында болгон тажы. Аны ооруган адам гана көрө алат. Оорубаган кезде ден соолуктун баасын билбейбиз. Мына, спорт динибизде барбы? Динде бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын заманында күрөш бар эле. Пайгамбар саллаллаху Ибн Рукана деген бир күрөшчү келет да: «Эгер мени жыга чапсаң, мен исламды кабыл алам», — дейт. Эч желкеси жерге тийген эмес экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Ибн Рукананы көтөрүп туруп, жерге бир чапканда тура калып: «Сен кокуста мени чаптың», — дейт. Башка баштан эле кайрадан экинчи жолу, үчүнчү жолу пайгамбар чапкандан кийин намысын карап, жерди карап, адамдардын жүзүнө карай албай качып кетет. Пайгамбар алейхисалам да күрөшчү болгон. Пайгамбар алейхисаламдын өзүнүн Касба деген төбөсү бар эди. Чапканда эч ким жетпейт эле. Пайгамбардын улуу сахабасы Хазіреті Умар исламга келген кезде, билесиздер, жаңы исламга келген кезде баардыгы Хазіреті Умардан коркчу. Меккеден Мадинага көчкөн баардык мусулмандар жашынып көчкөн болсо, Хазіреті Умар келип, меккеликтерге кайрылып мындай дейт: «Ким балдарын жетим кааласын кааласа, балдарын жетим болуусун кааласа, аялдарын жесир болуусун кааласа, энелери аны жоготкусу келсе, жоготууну кааласа, менин артымдан келгиле, мен ислам үчүн көчүп баратам», — дейт. То есть эркек болсоңор, келе бергиле деген сөз. Бирок ошол Хазіреті Умар, айтайын деген маселе, исламды кабыл алган кезде пайгамбар 39 сахабанен Дарыл Аркам деген сахабанын үйүндө жашырынып, ыйман, исламды окуп жаткан кезде, Хазіреті Умар келе жаткан кезде сахабалар коркуп калат, титиреп. Умар келатат. Умардын походкасы башта башка эле. Бул келатканда бул башка эме менен келатат. Умар келсе, кимибизди жыга чабат, кимди кылыч менен башын алып салат деп корккондо, үйдөн бекитип карап турат. Пайгамбар: «Эшикти ачып койгула», — дейт. «Жакшылыкка келсе да, жамандыкка келсе да, мен бармын», — дейт. Элестеткин, пайгамбардын жанында 39 жигит, 40 чоро дегендей, пайгамбар менен 40 киши. Хазіреті Умар эшиктен кирген кезде пайгамбар алейхисаламдын дагы бир жакын эр жүрөк жигити Хазірет Хамза колун аркага кайрып кармап алат Хазіреті Умардын. «Эмне болду, эмне менен келдиң?» — дейт. Пайгамбар колун бошот, «Келсин», — дейт. «Эй, Хамза, бош койгун, келсин», — дейт. Пайгамбар төрдө отурат. Хазіреті Умар пайгамбардын жанына келген кезде, пайгамбар алейхисалам ушу төрдө отурган кезде, элестет, Хазіреті Умардын жакасынан кармайт. Жакап туруп: «Эй, Умар, сендей акылы жайында болгон инсандын исламга, иманга келүүсү заманы келбеди», — деп жерге тарткан кезде, элестеткин, жерге казык каккандай болуп, тизеси менен дап деп түшөт. Пайгамбар отурган кезде, отурган жеринен Хазіреті Умардын жакасына жерге кагып салат. Хазіреті Умардын эки тизеси пайгамбардын тизесине тийип, жыгылып ортого түшөт. Пайгамбар жөнөкөй эле Хазіреті Умарды: «Кел, исламды кабыл ал, динди кабыл ала турган заманың келбеди», — деп даават кылса болот эле. Эмне үчүн пайгамбарыбыз Хазіреті Умардын отурган жерден жакасы менен жерге кагып салды? Хазіреті Умар келе жаткан кезде, 39га жакын сахаба жүрөктөрү тиреп, коркуп турган кезде, Умар күчтүү болсо, Умардан да күчтүүрөөк бар демекчи эле. Силер духуңар түшпөсүн демекчи эле. Пайгамбар алейхисалам ошондой күчкө көңүл бурган нерсе. Пайгамбар алейхисалам өзү. Мен деген күрөшүн чабып салган. Кийинчерээк Хазірети Умар исламды, иманды кабыл алгандан кийин Хазірети Умар мындай дейт: «Аллиму ауладакум ар-римаята вас-сибахата ва-рукубул хейл». Аллиму ауладакум, балдарыңарга үйрөткүлө дейт. Эмнени? Ар-римая, жаа атууну, сүннөт бул. Ва-сибаха, сүзүүнү үйрөткүлө. Ва-рукубул хейл, атка минүүдү үйрөткүлө дейт. Башка бир сөзүндө айтат: «Аллиму ауладакум», балдарыңа үйрөткүлө, ар-римая, жаа атууну, ва-сибаха, сүзүүнү, ва-рукубул хейл васбан, атка бир секирип отурганды үйрөткүлө дейт. Айшетте кимиң атка секирип отура аласың? Бүгүн биз атка отура албай калдык. Секирип эмес, карма берсе да араң чыгабыз, туурабы? Спорт менен машыкканыңар, топ ойногон, бул өтө жакшы нерсе. Эмне, Хазірети Умар сүзүүнү айтты, жаа атууну айтты. Ошол замандагы болгон спорт ушул эле. Бирок моундай спорт жакшы. Топ ойногон кээ бирлер билип билбей эле, ой, пайгамбардын башын тепкен, андай болуп, андай эмес. Бул спорт бар нерсе. Бирок, урматтуу мусулман бир тууганым, спорттун ойнош, кайсы спорт болбосун, бир эле шарты бар. Шарты: ойногон эки команда, мисалы, Кара Кулжа же болбосо Кара Балта, Ноокат, Таш Көмүр, ойногон жигиттер ортого кумар катары акча койбош керек. Эгер командалар акча коюп туруп, ортого коюп, уткан алса, бул кумар болуп калат. Түшүнүктүүбү? Эгер акчаны калыс башка спонсор коюп, ушул Кыргызстан, мен спонсор болоюн, Кыргызстандан кайсы айыл, кайсы район биринчи алса, анын жайызасын, белегин мен берем десе, бул болот. Түшүнүктүүбү? Спорттун биринчи шарты ошондой: кумар болбош керек. Экинчи команда бирөөдү кемсинтип сөгүшпөш керек. Бири бирибизди сөгүп, капа кылбашыбыз керек. Бири бирибизди кемсинтип, шылдыңдабашыбыз керек, баткенчи дебей. Дагы спорттун дагы бир шарты: ошол эле ойногон кезибизде баардык убактыбызды, өмүрүбүздү ушуга арнап коюп, намазды каза кылбашыбыз керек. Мындан да зарыл нерселер, аны унутпашыбыз керек. Динибиздеги негизги милдеттерди билиш керек. Кээ бир өмүрүбүздү эле ушу топко арнап коюп, топтун артынан жүрө бербеш керек. Бул жакшы нерсе. Моундай эс алган кезде, башка күндөрү келип, бир баарлашып, ийрип отуруп, түз кеңешип эме кылганыңыздар, ишиңиздерге ийгилик болсун. Бүгүн ошо биринчи, экинчи, үчүнчү орунга ойношот экен, баарына ийгилик каалайм. Спортто ким машыккан болсо, ийгиликке жетет. Ал ар бир нерседе өзүң аракетиңе жараша берекет болот. Бирок негизги маселе: эртең дейт, призди 23-май күнү Крокус Сити Холдо кыргыздардын, кудайым буюрса, пайгамбардын туулган күнүнө арнаган чоң жыйын болот. Баарыңарды ошол жерге чакырабыз. Ошол жерде барсаңар, Чубак ажын, кудай буюрса, атасы келет. Кечээ мен апам каза болгондо жаназага да келишти Абдулла баласы менен. Балким, ошо атасы чыгып, силерге, баягы биринчи алган жигиттерге негизги байгени ал киши тапшырса, дагы бир өзгөчө болот деген ойдомун, иншалла. Жараткан Аллах табарaka силердин баарыңарга биринчиден бекем ден соолук берсин, жүрөгүңөргө ыйман берсин, халал рызкы берсин, рызкыңарга береке берсин. Ушул жерде уюштурган, мен атын атабай эле коеюн, көптөгөн аскерлер бар, аты аталбаган жоокерлер, аскерлер бар. Элин, жерин сүйгөн, Чубак ажыны сүйгөн, кызмат кылгандардын кызматына кудайым береке берсин. Ушул иш чарага салым кошкон байкелердин да иштерине ийгилик берип, малы мүлкүнө береке берсин, амин. Жараткан Аллах табарaka дайым баарыбызга жүрөгүбүзгө бекем ыйман берсин, халал рызкы берсин, рызкыбызга береке берсин. Кудай таала баарыбызды асмандан, жерден келген апаттардан, жаман кырсык, жаман сөз, жаман көздөн сактасын. Ошондой Кыргызстаныбыздын желегин желбиретип, бир гана кыргызстандыктардын арасында эмес, балким башкалардын арасында да дайым ийгиликке, биринчиге жетүүдү Аллах насип этсин, амин.